Башты бак көрүү мендей эр жигиттин жолу эмес. О, колдоп турган карачы, бу жат улуттун колу эмес. Эмиң эл журтта болбой ынтымак, карачың эрендери зор эмес. А эл үчүн кызмат кылбаган, ой, өз жаны үчүн тыйлаган ошол элдин урпагы азыр кайрылып турган кезеги, акыйкаттын шумкары чалынып турган кезеги, акыйкаттын тулпары антсе да алдыңа келди мынакей ошоң акындардын чуркары. Эй, бале, баракелде. Эми, досум, куурата жеген кыргызды бир кезде кулунун колдоп алайдын, кургаган оозу далайдын. Карачы, жемкордун баарын жоет деп, жаңылар туурга конот деп, кечээ эле кулунун колдоп көлүмдүн, байкушум, көлдөй чалкып төгүлдүң. Жалганчылардан жабыркап жарыгы өчтү көңүлдүн, жаштыгы кетти ой өмүрдүн. Кечээ эле кыргыз элин ыйлаткан, кыйындарын кыйраткан ошол кутмандуу Жалал Абадтын кулунун коргоп, байкуш эл бири бириң жүндөй сабаштың. Болбосо кендерин саткан жат элге, ал ошо заводун курган чет элге кулунун колдоп таластын. Элим, чындыктан тизгин талаштың, өзүм өзүм деп атып өзүңө көйгөй жараттың. Анын аралп болору бүдөмүң ашырган даңкым Манастын. Болбосо кечээ карызга элди батырган, канкорду барактап качырган кулунун колдоп сүйүмдүн, байкушум, корум таш болуп үйүлдүң. Бири бириңе таш атып, анда да өрүктөй жерге көмүлдүң. Сабыр кыл, сабыр. Ай, ошо жемкорлугуна көз жумуп, жердештигине сүйүндүң. Билбеген мекен кадырын, ошо бийлигиңден да түңүлдүм. Жемкоруң колдоп нан тапкан кээ бириңдин тирилигиңден да түңүлдүм. Болбосоң уурдаган элдин ырысын улутка кылбай жумушун, кечээ кулунун колдоп ошумдун, элим, калкандан бетер тосулдуң. Улуттук максат жогунан уялбай колдоп отурдуң. Болбосо мекенге салган тырмагын, бийликтен байлык жыйганын өз башы менен тартар да өз колу менен кылганын. Карачы, митингге чыктың анда да, элим, Кыргызстандан кымбатпы ошо кыраны кара кулжанын? Өз уулуңду колдоп турганың, билсең, өлкөңө кордук кылганың. Бир кезде кумгандай саткан жер сууну кулунун колдоп нарындын, жакалашып тытышып анда да карагайдай тарылдың. Бирикпей улуу дайрага, элим, бет бетиң менен агылдың. Каралбай калды өлкөбүз, кайгысы жеңди карындын. Өз баштарынан ашпаган мен өз элиме таарындым. Баракелде. Ой, илгери өз уулу кылмыш кылса да, кырказоого сүйрөткөн ошол кыргыздын наркын сагындым. Деңгээлинен чыгалы калкым кокту колот айылдын. Эң күчтүү өлкө курууга, эл болуп дайым турууга, элим, эмгегиңе керек барыңдын. Туура, баракелде, баракелде. Кечиргиле, туугандар, эми эстекемди айтайын. О, жаркын болгон чын эле жайдары кыргыз барчанын. Колго алса комуз аспабын, оозунан күйчү ак жалын, залкарлар дерчип жашынан, чардаган өнөр асманын. Кымымдай койбой жаттаган алар кыргыздын эчен дастанын. Сахнада суктанчу эле көргөндөр сахнада сүйкүм басканын. Замандар жетпей калчудай эстекемдин санаатынын таскагын. Ошо Токтогул келип калгансып, топ залкар сайран салгансып, элимдин жарпы жазылчу эстекемди укса кашкагым. Эй бале. Экөөбүз кунаныбыз элмирдин, мен көпчүлүккө телмирдим. О досум, төрагасысың коомумдун, төбөлдөр менен тең жүргүн. А төбөлдөргө акыйкат айтып жүрсөң болгоду, ачык болсун досумдун ар убакта жолдору. Акыйкат менен коргоп эт ар намыс деген ордона, агайын кыргыз калкымдын чабылып турат той колдору. Айтор кыргыздын ай наркын салттарын каректей коргоп жүрсөк болгону. Эй бале, баракелде. Төраганын батасы түз эле кабыл болобу? Төрагалар ак болсун, баарыбыз алакан чаап коелу. Эми түбөлүктүң айтылат ушу эстекемдин жомогу. Эмиң эстекем төгүп жатканда, окуштар да учпай асманга, тимилең үргүлөп калчу деп айтат, үлгү болсун деп жаштарга. Эмиң эстекем деген эстекем, эстекем ырдап жатканда, ошо эс акылга жетчекен, бир кишини да атабыз миллиондой сезчекен. Анткени ар бир кыргыз урпагын миллиондой көрүптүр, эскирбеген мурасын энчилеп бизге бериптир. Буйруса ушул күнгө келгенин эскирбесин мурасын ай, ал ошо эл журтуң ой билип көрүптүр. О досум, илгери өндүрүштөр кыйраган, темир жатка ташылган, ошо түгөнбөс эчен кен байлык түйдөктөн арзан сатылган. Общидон болуп Кыргызстан бүт баарына ачылган, өз жеринде кул болуп өзгөгө кыргыз басынган. Анан туйлабай кантсын эр кыргыз турмуш деп туш-туш чачылган. А досум, эски доордун тарыхы билсең тамып турат жашымдан. Ар дайым ар бир кыргыз урпагы тайбасын деймин акылдан. Ансе да акчасын чачып бекер деп, айтышка кел деп чакырган. Эстебес тукам ашыкем залкардын баарын чакырып замандын даңкын ашырган. Акчаны бак деп күтпөгөн, айтыш коомун түптөгөн, билгенге айтылуу садык акылман. Эй бале. Эстекем төккөнү дайра киргендей, сөздөрү чолпон күйгөндөй, мукамдуу сыйкыр үнүнө муңдуулар жаркып күлгөндөй. Ар өнөрү бир сонун шаттыктын таңын түргөндөй. Сахнада басса эң сонун баатырлар жортуулду көздөй жүргөндөй. Сезилет мага өмүрүн эстекем өнөрү үчүн сүргөндөй. Биз да мекенибизге арналсак менчик үчүн күн көрбөй. Эч качан эй өчпөйт Кыргызстан, эл журтубузду сүй алсак, ошоң эстебес акын сүйгөндөй. Эй бале, баракелде, баракелде, чоң рахмат, чоң рахмат. Ойду жыйынтыктаңыз. Эмиң эстекем куту кыргыздын, эстекем нуру жылдыздын. Аруак максатын даңктап келиптир Манас менен Чыңгыздын. Үлгүсүн алып жүрсө дейм азыркы ар бир уул кызың. Айтор бак көрбөсүн чоңдоруң, байлык менен той турмушун. Эстекемдин нускасы улана берсе болгону, аздан көпкө өнөрлөр курала берсе болгону, кылымдардан кылымга нурала берсе болгону, эгемен Кыргызстандын сан миллиард долларга омийин жетип турсун жолдору. Эй бале, баракелде, баракелде.